Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз Ош шаарындабыз. Оштогу Монуев көчөсүнөн базарга, Келечек базарына, Ак Бура дарыясына жана паркка жакын жерден сатыла турган бир бөлмөлүү батир көрсөтөбүз. Ал жаңы көп кабаттуу үйдө жайгашкан, мына ушул жаңы курулуп аткан көп кабаттуу үйдө, туугандар. Бул Визион Групп курулуш компаниясы тарабынан курулуп аткан көп кабаттуу үй, 14 кабаттуу. Сатыла турган батир мына ушул эң акыркы кабатта, желбиреп турган желектин астында жайгашыптыр. Бир бөлмөлүү, 47 квадраттуу экен, туугандар. Кудай буюрса, мына көрүп турасыздар, Визион Групп курулуш компаниясы 14-кабатка чейин куруп бүтүп, желекти желбиретип илип коюптур. Муну эми, кудай буюрса, 2024-жылы экинчи кварталга тапшырып берет экен ремонтко. Эми ушуну алган адамдар кайра сатууга коюп атыптыр, муктаждык болгондугуна байланыштуу. Азыр эми толук бүтпөгөндүгүнө байланыштуу, батирлердин ортосу бөлүнбөгөндүгүнө байланыштуу мен көчөдөн эле туруп, жолдун боюнан эле туруп, сиздерге колдон келишинче түшүндүрүп коеюн деп атам. 47 квадрат экен, ошол жерде жайгашкан, 14-кабат, панорамный экен, туугандар. Аябай жакшы жерде жайгашкан. Ошол жерден ылдыйда парк жактагы Ак Бура дарыясы дагы, Сулайман тоо дагы аябай жакшы көрүнөт. Бул жагы Келечек базар, түз барганда облустук клиника, а бул жерде болсо Масалиев проспектиси менен мына ушул Монуев көчөсү кесилишет. Сатыла турган батирдин аянты 47 квадрат. Дагы бир жолу кайталайм, баасы 500 доллардан же болбосо сомго эсептегенде 44 000 сомдон сатылат. 950 000 сом Визион Групп курулуш компаниясына бөлүп төлөө жолу менен баштапкы төлөмүн төлөп сатып алган экен. А сиздер ошол 950 000 сомун батирди сатып аткан ээсине төлөп туруп, калганын бөлүп төлөөгө дагы бир жыл узартып, Визион Групп курулуш компаниясы менен келишимди узартып сүйлөшүп алсаңыздар болот экен. Ээси мына ушул аманат сөздөрдү айтты, дал ушундай тартипте, дал ушундай шартта келишебиз деди. Андыктан жакса, ушул шартта сүйлөшөт экенсиздер. Визион Групп курулуш компаниясы бул жерде, көрүп турасыздар, бир блокту түшүрдү, анын ар жагында дагы бир блогу бар, бул жерде дагы бирөөнү курду, мына бул жерге дагы бир блок курат деген сөз бар. Кудай буюрса, куруп эле келатат, куруп эле келатат. Буга чейин дагы курушту, мунусу дагы курулуп бүтүп, эми перегородкаларды, кирпичтерин урса, шыбак, электромонтаж, коммуникацияларын бүтүрсө, анан ремонтко берет экен буюрса, туугандар. Оштун эң жакшы жеринде жайгашкан. Түз эле барсаңыздар Ак Бура, нары жагы парк, а оң жакка базарга түшүп барууга болот. Жакса, сүйлөшүңүздөр. Батир баасы 44 000 сомдон кеми бар. Буюрса, ошол жерде жашап каласыздар.